Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн сатууда, туугандар, ушул 1,5 жаштагы өспүрүм бар. Россиядан келген. Келгенине 10 күн болуптур. Кара кашка экен. Жаныбар. Мүчөлөрү, туугандар, тайдын сын сыпатына буйруса сөз жок. Боюна келсек, туугандар, бою 1,60тын тегереги. Россияда аябай жакшы жылкылардын балдары экен, туугандар. Ата энеси дагы бою чоң, айгырдын да бою чоң экен, бээнин дагы бою бийик экен, туугандар. Төрт казыгы таза, ден соолуктары, мына көрүп турасыңар, буту колдун узундуктарын дагы. Дареги Бишкек шаары, Ак Босого, Ак Босо деген, Ак Босого деген жеринде экен. Номерлерди калтырабыз, туугандар. Өспүрүмдөр жакындан да көрсөтүп коеюн. Моюн узундуктары, буту колдун узундуктары аябай жакшы. Ат кылса боло турган, туугандар, өтө жакшы ат болот, учкаякчылык болот буюрса. Жем жегенге, туугандар, Кыргызстандын абазына көнүп калды. Мына, буюрса, 10-15 күн болуп калды. Таза полторашка, буюрса, жаска 2 жаш болот. Бою 1,60тын тегереги. Жаныбар сооруларын да бир көрсөтүп коеюн. Жетелегенге жакшы көнө элек, туугандар. Арка жактары да мощный, квадрат соорулары дагы. Эти орто, туугандар, семиз эмес, арык дагы эмес. Туяктары, көкүрөктөрү дагы жайында, туугандар, кеңдиктер. Туяктары бир аз өзүп турат, али кыркылбаптыр. Арканкы эки бутак.